Ассалому алейкум, багбандар, ассалому алейкум, жалпы кыргызстандык дыйкандар, саламатсыздарбы, туугандар? Азыр дүйнө жүзү баардыгы айыл чарба менен алектенип атканда, мына Кыргызстандагы четте карап турбашыбыз керек. Баардыгыбыз дыйканчылык, багбанчылык менен алектене турган убакыт дагы келди. Мына 30 жылдан бери эч нерсе отургузбай, эч нерсе өндүрбөй, мына биздин мамлекетибизде завод, фабрикалар баары талкаланып, анан ушундай акыбалга келдик. Биз 99% продуктаны башка мамлекеттерден алып жеп атабыз да. Эми ушул абалды оңдош үчүн, туугандарым, баардыгыңыздарды дыйканчылыкка, багбанчылыкка чакырамын. Мына ким жазындасы бак отургузам деген биздин туугандар болсо, бак отургузууга көчөткө азыр беришиңер керек буйрутманы. Азыр бербесеңиздер, жазындасы көчөт калбай калат. Мына биз азыр Туркия жана Польша мамлекеттеринен көчөткө буйрутма алып атабыз. Бул жерде алма, өрүк, шабдалы, жаңгак, мисте, бадам, хурма, анар, баардык көчөттөргө буйрутма алып атабыз. Анан карагатка, малинага, анан ежемалинага алып атабыз. Анан крыжовник бар, голубика, ежевика, черника бар. Кимге керек болсо, берсеңиздер, ошол өзүңөрдө мына мисалы үчүн канча гектарга отургузасыңар, эсептеп көрүп туруп, анан эгерде ушул маалымат силерге кызык боло турган болсо, 0550 20 00 07 номерге силер WhatsAppтан «маалымат» деп жазсаңыздар, мен силерге ушул көчөттөрдүн прайсын жиберемин. Ошого карап буйрутма бересиздер. Баардыгыңыздардын багбанчылыгыңар, дыйканчылыгыңыздар берекелүү болсун. Ассаламу алейкум.